Кыргызстанда 16 майга карата коронавирус чуккан жаңы 6 учур катталды. Жаңы учурлар Бишкек шаарында 3, Ош шаарында 1, Ош облусунда 1 жана Баткен облусунда 1 учур. Ал эми сутка ичинде 38 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Жалпы коронавирус жуктуруп алгандардын саны өлкө боюнча 1117, айыккандардын саны 783 адамга жетти. Вирустан каза болгондор 14 адам болду. COVID-19 илдетин жуктуруп алып, ооруканага төшкөн Мукар Чолпонбаевдин абалы оор. Республикалык жугуштуу оорулардын клиникасынын директору Гүлжигит Алиев жасалма демалдыруу жабдуусуна туташтырылып, комада жатканын кабарлады. Анын жубайы да коронавирус менен ооруп, аталган клиникага жаткырылган. Жубайынын абалы жакшы, 2-3 күндө чыгарылат. Чолпонбаевка диагноз президенттин иш башкармалыгы алдындагы атайын ооруканада коюлган. 5 майда жугуштуу оорулардын клиникасына которулган, пневмония болуп, дем алуусу кыйналып, реанимациялык бөлүмгө түшкөн, деди Алиев. Республикалык жугуштуу оорулар ооруканасынын жандандыруу бөлүмүндө 5 адам коронавирустун курч формасы менен жатат. Эң жашы 15-теги өспүрүм. Таджикистанда бир күндө коронавирус жугузуп алган дагы 211 киши аныкталганы кабарланды. Эпидемия башталгандан бери бул бир күндө катталган эң жогорку көрсөткүч. Саламаттык сактоо министрлиги инфекциялангандардын жалпы саны 1118 кишиге жеткенин, 33 киши илдеттен көз жумганын, 477 бейтап сакайганын билдирди. Бирок айрым карапайым адамдар расмий статистикадан күмөн санашат. Социалдык тармактарда коронавирустан көз жумган тааныш жакындары, достору тууралуу жазгандар көп болууда. 12 майда дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун эксперттер миссиясынын жетекчиси Патрик О'Коннор Душанбедеги онлайн пресс-конференцияда Таджикистандагы эпидемиологиялык кырдаал оорлошуп, вирус тез жайылып жатканын, алдыңкы күндөрдөгү чаралар адам өмүрүн сактап калууда чечүүчү роль ойнорун эскерткен. Ош шаарындагы соода түйүндөрүнүн ишине 15 майдан тарта чектөө кирди. Мэриянын чыгарган буйругунун негизинде ири жана чакан азык-түлүк дүкөндөрү саат 8:00-дон 21:00 чейин иштеши кажет. Бул тууралуу мэриянын басма сөз катчысы билдирди. Анын айтымында дүкөндөрдүн ишин жергиликтүү бийликтен сырткары шаардык ички иштер башкармалыгы жана өзгөчө кырдаалар министрлиги көзөмөлдөп калкка түшүндүрүү иштерин жүргүзүшмөкчү. Ош шаарында 25-марттан 30-апрелге чейин өзгөчө абал жарыяланып, кийин 10 майга чейин узартылган. 11 майдан тартып Ош шаарында өзгөчө абал алынып, карантиндик режим калтырылган. Шаардын аймагында 8 карантиндик санитардык пост, шаар ичинде 20 ашык көчмө пост иштеп жатат. Мамлекеттик бюджеттин чыгымдары 10 миллиард сомго кыскартылды. Бул тууралуу өкмөт үйүндөгү маалымат жыйынында вице-премьер-министр Эркин Асрандиев билдирди. Ал белгилегенде, экономика министринин эсептөөлөрү боюнча жыл аягына чейин өлкө ИДПсы мурдагы жылга караганда 5,3% төмөндөй турганы болжолдонууда. Бюджеттин киреше бөлүгүнүн төмөндөшү 30 миллиард сомдон ашат деп божомолдонууда. Ага байланыштуу мамлекеттик бюджеттин чыгаша бөлүгү кайра каралган. Кыргызстандын эсебине сырттан дагы 123 миллион доллар 13 май күнү келип түшкөн. Бул маалыматты вице-премьер-министр Эркин Асрандиев брифинг учурунда билдирди. Анын айтымында азырынча бул каражат сарптала элек. Бирок ал бул акча кайсы каржы уюмунан келип түшкөнүн ачык айткан жок. Ушуну менен коронавирус пандемиясына байланыштуу өзгөчө кырдаал шартында Кыргызстан сырттан алып жаткан карыздын көлөмү 243 миллион долларды түздү. 31 март күнү эл аралык валюта фондунан 120 миллион доллар келип түшкөн. Вице-премьер-министрдин маалыматына караганда, бул акча негизинен бюджеттин чыгашаларына жумшалды. Анын ичинен 4,5 миллиард сом бюджеттик кызматкерлердин айлык акысына, 1,8 миллиард сом социалдык фондко, 1 миллиард сомго жакын акча жөлөк пулга которулган. Мындан тышкары 1,2 миллиард сом милдеттүү медициналык камсыздоо системасына жумшалган. Май айынын аягына чейин Москва, Оренбург жана Новосибирск шаарларынан чартердик каттамдар уюштурулат. Бул туурасында өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүдө учурда Оренбургдагы Россия Казакстан чек арасында кайрадан 500-дүй кыргыз жараны топтолуп калганы белгиленет. Мындан улам чет өлкөдөгү жарандарды алып келүү иштери тышкы иштер министрлиги тарабынан гана жүргүзүлөрүн эскертет. Уюштурула турган каттамдар тууралуу так маалыматты элчилик консулдуктардан алуу сунушталат. Ошондой эле кыргыз өкмөтү мекендештерди чагымчылдыкка алдырбоого жана билет сатам же транспорт уюштурам деген ортомчуларга ишенбөөгө чакырды.
Өзбекистанда кээ бир ички аба жана темир жол каттамдары 18-майда кайра жанданат. Коронавируска каршы республикалык комиссия ушундай чечим кабыл алды. Ага ылайык Ташкенттен Нукус жана Термез шаарларына рейстер жүргүзүлө баштайт. Андан тышкары баш калаадан Наваи, Бухара, Карши шаарларына Фергана өрөөнүнө жүргүнчү поезддер каттайт деп пландалууда. Бирок карантиндик нормаларды сактоо талап кылынат. Анын ичинде жүргүнчүлөрдүн саны демейден аз болууга, учактар, вагондор дезинфекцияланып турууга тийиш. Республикалык комиссия бекиткен эрежелерди бузгандар административдик жазага тартылары эскертилди. Парламент төрагасы буга чейин катасы толтура кат жазып, жогорку кеңеште уят кылган кишини аппарат башчысы кылып койгону, акыркы 2 жылдын ичинде төраганын фонду тарабынан бөлүнгөн акчаларды, ошондой эле фонддун эсебинен жасалган сааттар, грамоталар кимдерге берилгени суроо жаратып жатканы 14-майдагы парламент жыйынында депутаттар тарабынан көтөрүлдү. Качан сиз парламенттин кызыкчылыгын коргойсуз? Депутаттарды өкмөт бизди кагып силксе, күч органдары бул жерге кагып силксе дагы сиз унчукпайсыз. Сиз депутаттарды коргошуңуз керек. Экинчиден мына комиссия түзүү боюнча дагы маселе көтөрүлүп калды. Сизге дагы бир канча суроолор бар. Мына буга чейинки жанагы катасы толтура кат жазып өкмөткө бүтүндөй парламентти, парламентаризмди уят кылган кишилерди аппараттын башчысы кылып койдуңуз. Билбейм, бир аз жомок айтканда лотосбуз бул жерде же биз мыйзес кукурузу не охраняем, как говорится, да? Биз реальный вопрос берип атабыз сиздерге. Депутаттар жыйында регламенттин талаптары одоно бузулуп, көпчүлүк учурда төраганын өкмөткө жактоочулук кылып, парламенттин кадыр баркын кетирип жатканына нааразы болушту. Эл өкүлү Максат Сабиров, спикер парламентти шылдын кылып жатат деген пикирлер акыркы учурда көп айтылып жатканын мисал келтирди. Билип билбей деп, мисалы үчүн мен кечөө келген депутат эмесмин, мага антип айткандайчы. Көрүп туруп сүйлөп атабыз. Просто өзү айтпайлы дедик эле айттырып атасыз да. Сизди сиз жакпасаңыз биз дагы кетпейби деп айтышыбыз керекпи? Сиз жакпасаңыз. Мына канча жерде айтылып атат, жазылып атат. Парламентти сылдын кылып атат спикер деп. Бул нерселердин баарын угуп атасыз. Биз бир жолу сөз айткан жокпуз. 18 сентябрында Франкфурт жана Майами шаарында. Что он сказал? Проверьте текст. Эл өкүлдөрүнүн айткандарынын жөнү бар, себеби эл аралык иштер коргоону жана коопсуздук боюнча комитетинин башчылыгына мурда кылмыш кылган адамды дайындап койгон. Жогорку кеңештин аппаратына кандай талаптар менен кадрлар тандалып алынып жатканы боюнча төрага парламентке жооп бериши керектигин депутаттар талап кылды. Анан бир келсе эле мыйзам бузулган жок деп элечи. Албетте бузулуп атыр, фактылар бар деп атам. Комиссия түздөсөм болбой жатасың анакей. Канчадан бери айтып келатам. Бузубай иштейик, болду. Мисалы үчүн мен айыл чарбасын жакшы билбейм, мен сүйлөй албайм. Сиз бүт маселе боюнча эле специалист боло бересиз да. Бул парламентке аброй алып келбейт. Жана депутаттардын айткандан туура жыйынтык чыгарыңыз. Урмат, бул да парламенттин аброю. Мен ошону сизге депутат катары айтып атам. Анан эч бир депутатты эл шайлаган, анан залдан чыгып кетти эч ким айта албайт ал. Андай укукту сизге берген эмес. Ошон үчүн өкмөт келгенде сиз парламенттин позициясын колдошуңуз керек. Төрага парламенттин жүзү чет өлкөдө болобу, президент менен эл менен жолугушуудабы, төраганын сүйлөгөн сөзүнөн жогорку кеңештин аброю билинет. Ошондой эле төрага 119 депутаттан көбүрөөк маалымат билиши керек, илим билим жагынан дагы өйдө турушу керек. Депутаттарды жакпаса кете бер дегенге төраганын укугу жок дешет. Даже регламентте жазылган. Депутаттын айткан сөзүнө комментарий кыла турган укугу жок. И бир депутатты өйдө кылып биз депутатка аз кала турган мындай мүмкүнчүлүгү жок. Мүмкүнчүлүгүндө 119 депутатка бирдей кара турган адам болуш керек. Кадырбековдун айтымында азыркы төрага өзүнүн ыйгарым укуктарын, милдеттерин жакшы билбей жатат. Пленардык жыйынды алып барууда регламентти бузуу кадимки көрүнүш болуп калды дейт. Депутат сүйлөп атып туруп убактысы бүтүп калган. Бир мүнөт кошуп берчи десе төрага кошуп берип атат. Бул мыйзамды одоно бузушу да, регламентте жазылып турат. Эгерде бир мүнөткө узартайын десе парламент чечим кабылдашы керек. Регламентти бузуп атат да, бир мүнөт убактыны берген кичинекей эле маселени алат. Укугу жок. Жалпы өлкөнү
Парламентте, эл аралык аренада бир эмес, бир нече ирет башка тилде сүйлөй албай уят кылды. Бирок бул башка нерсе. Парламентте төрага эл өкүлдөрүнүн укугун коргоо эле өкмөткө адвокат болуп алганы маселе жаратууда. Депутаттар айткан сындарга теригип, алардын сырткы кебетесине асылганы төраганын деңгээли эмес дейт айрым эксперттер. Ошолордун айткан сынына чычалап, жана өзүнүн бир-эки палатанын ичиндеги дагы тарапкерлери болуп, алардын ишин сындай албай, башка аргумент табылбай алардын сырткы келбетине, эми табияттан, Кудай жараткан келбетине асылып, бирөөсүн семистеп, дагы бирөөсүн кыйшыктеп, адамдын жеке сыпаттамаларына андай терс мүнөздөмө берип, бул деген кемсинткендик деп болуп эсептелет. Эшегине жараша тушагы. Коомчулук мындан 1-2 жыл мурда эле Жумабековдун деңгээли жөнүндө депутаттар маселе козгошсо болбок. Бирок 6-чы чакырылыш таркаарына аз калганда жапыр төрагага сын айтып калышканы шайлоого жакын жеңил пиар катары баалашууда. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.